Карагы Эсен чал 60 балбан жанында ат айдаган ал болгон. Эсендин жою ушундай, улуу куланга салып, ат айдайм деп аттанып чыккан экен кара кубар. Ошо кезден Эсен чал каска кубар колунда сүрүлүп чыгып келатат, айгайлатып аттарды жок айдаган эмедей тийип чыгып келатат. Аттар качып, жери менен жайнап чыгып келатат. 60 балбан Эсен чал айдап чыгып келатат. Эсен чалды көргөндө бергенинен камыкей карын салды, бакырды, Эсен чалды чакырды: «Атаңдын көрү Эсен чал, ат айдаган чечен чал, атыңдын оозун тура тур, сөз айтайын, тура тур. Азагадан кылыктуу чал, айла чапчы муктуу чал, алдыңкы жайга тура тур. Эсен чал, ат айдасаң, ат айда, аттын баарын бат айда. Мындан ары айдасаң, Германиясын айтайын, бөт бөт бел келет, бөк садырмак жери келет, адыр адыр бел келет, адырма кара суу жери келет, жаңырыктуу түрү келет. Ошол кезде береке тумуктай жерде тоо болбой, толкунчалык кол болбой, мелтиреген чөл келер. Бою менен айдасаң, ошол жерде береке көз тумандап айланап, жү тумандап байланап, караса көзгө илинбей, төгөрөктүн төрт бурчу кайсы экени билинбей айдап кирип барганда, бөксөсү кырым жел ошол, аркаган аллагыр кадимки кыя бел ошол. Ошол жерге жеткенде жери жоголуп, көл келет, төмөнкү кара деңиз жери келет. Кое берсең өлбөсө тай турган жер келет. Оңбогон эсен, оңбосоң айтканыма болбосоң, катыным да калып кыз экен деп, бейталай кылым чака бел бузганбай, акы жесирдин атың экен деп кое берсең, бери жактан башын жерге сала албай, аркада шала албай, артта калса тай туру. Эрте өлгөндүн биримин, кайсы жерде тирүүмүн, канатыман кайрылып, кала албай журттан айрылып, качып жүргөн байкушмун, аргымак жалгуу тайкушмун, акалпак кыргыз эл кайда, азып жүргөн байкушмун, өзүң көргөн бетелмин, эпти жүргөн жесирмин. Атаңдын көрү Эсен чал, өзөндү кыяга өрдөп салар малым жок, өлүмдөн аяр жаным жок, бел байлаган белим жок, бекип аткан жерим жок, медер кылып отурган мына белгилүү кыргыз элим жок, тордон башка буудан жок, өзүм жалгыз жесир баш, кайран кыргыз тууган жок. Арка чачым 10 бөлүп өргөнүп турам, Эсен чал, ардыгыман мен бүгүн өлгөнү гана турам. Эсен чал, артаса тай тору, жолуңдан кармап аламын, алтымышын чогултуп, жор үстүнө сүйрөтүп, бир жоболоң саламын. Карап тургун, Эсен чал, туура жазам сызыкты, башыңа салам кызыкты, кырып атамын жарама. Көрүп тургун, Эсен чал, эрте өлгөндүн биримин, бир саламын баламы деп. Ошондой деди эле атаңдын көрү дүнүйө. Муну уккандан Эсен чал жүрөгүнөн кап кетип, билегинен сап кетип, кармаса кармап алар деп. Атаңдын көрү дүнүйө, бу кара бет долуну ким жолуна салар деп, колуна тийсе кокустан кимдер тирүү калар деп. Атаңдын көрү дүнүйө, көзү эле бейбактын. Ошол кезде береки кече Манас, кече бейбак кыз кезде батыр Манас Барбаев 60 тилде самалды айдап келип бергенде, кече бейбактын жүзүн көргөндө, жаткызам деп барганда, көрдүк эле дүмегин, Маназдын жара сайган билегин тартып калдык. Ошондо бу бейбактын дүмегин кулай бетин көргөзбө, буламды булап алды деп, жата электе кыздары бучум жара сайды деп, булкунуп кетип, таарынып, кайра Манас сабылды. Муну ошондо береки бүткүл элдин боорусу бейталайга табылды. Карап турсаң, жамакы айгайлаган дуу болуп, асман жарга чуу болуп, арага. Үнүсүз Зурбакай араңыраак элдешип, кулай бетин көргөзбө, артыгын көрдүм, бейбактык, кармаса кармап алар деп. Ошондон Эшен чал чочуп кетип бечара. Ана ушул кезде Эшен чал акбудайынан чайнады, өлө турган шек кылып, өлүп кетер ужалап, чыбык кыркып, ант кылып, улуу адамы бат кылып, ошо Кара деңиз дайрага жеткизип айдап бербесек, кашача көздүн оюңуз, кармап алып союңуз, алмадай башты чалыңыз, жол үстүнө сүйрөтүп, анан аңгырттарга жарыңыз, акыл болот мунуңуз, ажалдан мурун союңуз. А дүйнө кеткен Айкөлдүн, Айкөл Манас кабылдан атадан мактуу кишени арбагына коюңуз деп, ушинтип Эшен чал аттардын эшен айдадың, аттын Эшен чал айдап кеткен соң, ат жайына жеткен соң, баба кушенен каникей тайган иттей желгени Талаздан тентип келгени, кыркып чыбыгын Семетейдин Ысмайылга бергени. Ошол кезде береки Маназдан калган жетим кул аркалап чапан кие элек, адүнө кеткен Маназдын чиркини ат экенин билер. Какырга чыккан чынардын мөмө экенин биле элек, качып жүргөн бейбактын эне экенин биле элек, аркаган Ала Тоо жер экенин биле элек, ак калпак кыргыз мураа журт момунун эли экенин биле элек. Баланын жайын сурасаң, карагандын ботосуң Ысмайылдын баласы. Бүгүн өлгөн эртең жок, алдап жүргөн дүнүйө, мунун алдамчысың карагычың. Ошондон акмак эле экен Ысмайыл, караланып бакырып, Семетейди чакырып. Муң ошондон Ысмайыл баскан жерин тамандап кое берди, бачагар Семетейди жаманда. Ошол кезде сен карап турсаң, бул чочко алып келип Ысмайыл Каныкейди жамандап: «Ой, Семетей кулунум, бозоло туйгун болпонум, бозганчыгы чолпонум, өзөндөгү булагым, өзү көргөндө көргөн чунагым, келгендерден кеп уктум, баягы эжең Каныкей берем Маназ өлдү эле, ошо Маназдан эркек бала жок, басып тентип келди эле, эсебин таптырып, эмчегин албай бак, алты арамга береке бөлө бөлө чаптырып. Муну ошондо эне эжекең кепичи жок байпакчан, кейиби ыйлап чыркырап, өтүгү жок байпакчан, өлбөйт экен чунакжан, күйүктүн белин аша албай, күйүп ыйлап баса албай, жоргонун белин аша албай, жолу болгон албай бак, жобоп ыйлап баса албай, чыңырып тентип каңгырып, эр Маназдан айрылап, кечээ тентип келди эле, жесирлик күнүн абейбак 12 жылга көрдү эле. 12 жылга толгондо биздин Букардын тузун ушундай жесир жүрүп, желигип, жиннемеде элигип, ичке жолун төтөлөп, атын тапты деп уктум, тай турузу жетелеп, баргын, балам, барып кел, астыга келсе, Тайтору бери сүрөп алып кел, артта калса, Тайтору кармай алып бейбакты, ошону курмандыкка чалып кел, жол үстүнө сүйрөтүп, даңгыттарга жарып кел, көргөзбөгүн көзүмө, жолотпой сойгун өзүмө. Атам, сынганыбыз кимдики, сыздаган сээп кимдики, таянганың темирдей, баякынын жесир кыз атын чаап, арт жакка калып калды дедирбей, асман жарган болуп, калың элге чоо болуп, табыш кеттиң уккуча, туулбай туна чөгөлү, ажалдан мурун өлөлү, баргын, балам, баргын деп, атаңдын күрүгүнө барып алып, бейбакка бир шумдукту салгын деп, аалам жолун чалбасын, артык балбан күнгө эле алың кетпей калбасын деп, ошондо балага болжош берди, көрдүңбү? Айттан кайра тартпаган жолбош берди, көрдүңбү? 60тай айзакер жолдош берип, балага элеңди союп келгин деп, Семетейди жиберди. Мына ошондо Каныкей: «Кайра энең долуңун, эми сөзүн айтайын. Мына ошондо энекең касиеттүү жан эле, кең көйнөктүн тазасы, ургачынын башасы, кара сурдун сулуусу, зайып заттын нурлуусу, энекең жаяп эле. Ошол кезде энеңе: муну көбү жалган, көбү чын, көрүп келген бирөө жок, көрүнө Кудай билбесе, жарымы төгүн, жарымы чын, жанынан келген адам жок, жараткан өзү билбесе, берен энең Каныкей касиеттүү жан эле, 6 айчылык келерди, 6 айчылык кетерди. Азыр айтып берүүчү үнү кулачасы жок жеңекемдин ийинде биздин аңас барды бар эле. Энеңби мындай касиеттүү жан эле. Кулактан кармап, кыбырлап айтып койду энеңе. Ошол кезде карасаң, ошол колдогон бала шыбырлап: «Ой, каныкей, байкушум, бүгүн көргөн эртең жок, алдап жүрөт дүнүйө, асты бекер, үстү чок. Айланайын, каныкей, алда толо жазганга көтөрбөй турган айла жок. Өзөндү булагың, өлгөндө көргөн чынагың, эбин тапкан эле сенин энекениң биле эле. Казмак болдуң ороңду, кайнатпа эле болду шорунду. Жалынсаң укпайт кебиңди, кетирмек болду эбиңди. 80 балбан жанында, Семетейин келатат. Атаңдын көрө дүнүйө, артта калса тай туру, ажалдан мурун өлөсүң. Астыга келсе тай туру, жетимиңди көрөсүң. Ыраазы бол Аллага, кандай заман, кандай күн болор экен, кандай түн. Артта калса тай туру, уулуңдан бүгүн өлөсүң. Астыга келсе тай туру, өркөлөгөн чумактан бир жакшылык көрөсүң», — деп ошондой деген соң, муну кандай энекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, чыңгырып ыйлап, чыркырап, чыдап ыйлап туруп албай, энең ыйлап буркуроп: «Айланайын, бир кулдой, атаңдын көрү козгозок деген кайран кыш, кайрылбаган талаадан ат чабам деп желигип барам элер бекемин бүгүн кардыман чыккан баламдан. Кубалы деген курган куш, куюлуп учар талаалан. Атаңдын көрү чумак баш, кесилдиги курусун, арам өлөт белеммин бүгүн карындан чыккан баламдан. Ай караңгы бир тутам түн эмне болот?» — деп, артта калса тай туруп, акыбетим кесилдик күн эмне болот деп, атаңдын көрү дүнүйө ай, көңүлү бөлүндү, энеңдин көзүнүн жашы төгүлдү, кабырга сөөгү сөгүлдү. Караан кылган чымагы кайра тартпай, энесин соётуган көрүндү. Ошол кезде Семетей аркалап чапан кие элек, а дүйнө кеткен мамаздын аты экенин биле элек. Атаңдын көрү дүнүйө, кадыр адырга чыккан чынардын мөммө экенин биле элек. Каралы тентип жүргөн энеңдин эне экенин биле элек. Күндүзү кымыз, түнү кыз, күрдөлүү кыргыз мураа журт мунун эли экенин биле элек. Муну ошондо Семетей Карагандын ботосу, Ысмайылдын баласы, бөлөктөй жүрөт санасы. Муну ошондой кум үзгүл, атаң үзгүл тугун карачы. Муну ошондой энекең чыңырып ыйлап бүгүлүп, чындай жандан түңүлүп: «Ай, караңгы бир тутам түн эмне болот?» — деп, аркалап келген баламдан арам өлөр бекемин. Артта калса тай туруп, ата кудайым, атуулук күн эмне болот деп, кечээ Манас өлгөндө, Маназдан калган Сандине кесегиттер бөлгөндө, жамгыр кылып тартып, энекең жапаны жаман көргөндө, калып калган башында ятамай, Манас жерден айрылып, жесир калган энекең 32 жашында. Атаңдын көрүнүе, иттер буламды булап атканда, буурчунду жарганда, жамгыр кылып жотортуп, жаман мүшкүл кылганда, аябаган демекти беренинен канике сала келген эмеспи. Маназдын чоң дүрбө белгемченин бүгүнө бек бекитип, энекең белекке жытпай жүрөм деп, безилдеп ыйлап чыркырап, чыңгылдайлап быркырап, энең ала келген эмеспи. Кадаган кара башында канкорунан айрылып, жесир калган корагыр 32 жашында, кайра байлап каштап, белгемчинин бүгүнө беренин чоң дүрбү бек бекитип табыштап ала келген эмеспи. Беренинин чоң дүрбү белгемчинин бүгүнөн безилдеп ыйлап чыркырап, сурубанап буркурап, муну ошондо энекең берен кандын чоң дүрбү ала коюп караса, кетмен ооз кең дүрбү, керек кулбай чоң дүрбү, жабыт таштан жардырган, ойнегине салдырган, тиктегенде жөн эле кишинин мээрин кандырган, 7 мээрип толгогон, 7 ай жолго бойлогон, 6 мээрип толгогон, 6. Ата жолго болжогон Айкөлүмдүн чоң дүрбү, жабык жардырган, айнегине салдырган, тиктегенде кишинин ким эле мээрин кандырган. Атаңдын көрүү жүрүүгө дүрбүнү колго алганда, көңүлү бөлүндү, көрүрсүң кесирлик. Кесир иши чын мүшкүл. Байкуш энең долунун көзүнүн жашы төгүлдү. Атаңдын көрү дүнүйө буюму калып өзү жок, бууданымдын көзү жок, ушундай белең дүйнө чок. Атаңдын көрү дүнүйө мындаган көрөзү жок. Ай, атаңдын көрү кудини ай караңгы бир тутам, түнү ушундай экен деп, эринен калган жесирдин күнү ушундай экен деп, береги турган дүрбүсү берениmin колунда, жолдош болуп жүзү деп, эчендире ушул көз, ушул көзгө тийди деп. Атаңдын көрү дүнүйө өзүң көргөн эмедей, көл менен тирилип көзүң көргөн эмедей, ал дүрбүнү көргөндө куркурата куржуттап, оозунан дүрбүнү кучактап алып энекен, курдаштан камалды деп жыттап, мына ошондо энекең тобокел деп жайланып, мен байлаган белим жок, бекип аткан жерим жок, ой, мында кыргыз жерим жок, ой, карагылар төкөй жок, ой, качып кирер журтум жок, көп эле болсом өлөрмүн, кайра келбес чын жайды качан да болсо көрөрмүн. Эй, атаңдын көрү дүнүйө ай, чыңырып ыйлап турганда, мингеним тору бууданбы, ачай кырк кусурен оңа женеке койгун деп, үзүм азыр сөз айтчур, ой, мурапы кыргызмын дабы деп, ошентип энекең, кыргызым жок, элим жок, атаңдын көрү дүйнө чок деп, ошентип энекең де чыгыргын немереп, оң өзүң көргөн дүрбүндү чын көзүнө жиберип, оң бурамасын немереп, булкуп көзгө жиберип, ошондо менен канеке чылбыр менен төп кармап, кылтылдатпай бияк кармап, эрбедей билесиң, ак борчук оозун бурдемиң өпкөсү батпайт өзүнөн көөдөндө көп сана, көзүнүн жашы миң тала. Көрсөң мүшкүл жесирлик, 643 буудандын ичинде эле тайтор атта калса кокустан күн эмне болот деп, алапайын таалбай энең аттарга дүрбүсүн демиң.